Менин чыгарып эле окуй берсин. Ашкабак күйөө. Бар алышка кемпир жашаган экен. Балдары жок экен. Тажап отуруп алышып тактырына таарыныш үшчөө экен. Бир күнү абышка кемпир ашкабак өскөн коосунда отурушкан эле. Эх, уулум болсо эмне деди. Абышка караса эле саптан чыгып жоголонуп бир ашкабакты бала кылып багып алышты. Ошо бир ай жетүүң болуптур. Ошондо врачтардын болжолу бар да. Кайра барабыз больницага. Больницага барып, ошондо бир жылыштык ошондо болот. Бул жана жүрүң кысылып калган. Жүрүң кысылып калганда бул бутка берип атат. Бутка берип, буту баспай атат. Азыр ушестечи. Буту баспай атат, бирок үмүт бар да. Басат деген үмүтүбүз бар. Ошол калыбына келип, бул докторлор келип карап, массаж жасап, буттарына ушалап, бир күндө 2ден келип кетет доктор. Жердин докторлор ошондой неме берген да, Бишкекке массаж жасап берсин деп ошенткен. Анан жанагындай дарыларды алып берсин. Кальций дарыларын алып берсин деген. Азыр алып берилекмин кальций дарыларын, акча тиин жок. Караңдарлап кел менен кайдан. Анан ошо кальцийлерин алып берсин деген, кальций алып берилекпиз. Пенсияны карайм. Пенсия тийсе анан кальцийсин алып бере баштайм. Канча пенсия аласыз? Мен 5000 алам. 15.000. Тиги баланыкы 4000. Беркиники 2000. Ошондо 10.000 алат. 10.000 канча сом светке кетип аткан сом. Ой, светке да. Ой, мына мол ашпайт, мына келип бала, мынакей. Тиги ичкен жеген тойгону билбейт. Ал бербесең тиги кол салат. Мында неме жок да, мында неме жок. Өзүндө мындай сезими жок. Ал эгер бербей койсоң, көчөдөн нан сурап жейт. Нан бери мага, нан ачканмын дейт. Анан айлаң уялганга деле барып пиширип бериш керек да. Биринчи күндү бир машта жеп бүтөбүз. 9 кишине. Бүт чарма балдар. Тиги тияп коясаң киреше жок да. Уулусу кыз бе ошондо? Уулусу кыз турмушта. Калган балдар? Калган балдарым иштебейт. Кичүүсү үйлөнгөн. Жана эмелекке келин. 2 баласы бар аныкы, иштебейт. Каякта иш, айылда иш жок да. Айылда иш жок, иштей албайт, эч жерде жок, жумуш жок. Иштей албайт. Ошо үйдө эле турушат. Айылдан жумуш караштырып? Жок, айылдан чыкпайт. Сураштырдык, чыкпайт экен. Ал жана бир баламда башы ооруп, көзү ооруп, да орто тишилге жарабай атат, мурду канап. Ага да кагаз жазып берген. Бишкекке барып, башындагы тромбаларды алдыртып кел. Упчакал деп чыгарган. Анысын бара элек, анкалоскийге жазган, бара элек анкалоскийге бара элек. Бутун сары суу баскан дейт. Анысын 5 жерден бутусуңан жана эмилке баланык. Аттан жыгылып 5 жерден бутусуңан бара элек. Ага барышка да акча керек да. Кой тур, сен тура тур, буну туруп сала. Мына ушугус менен алып ушуп келатабыз. Бул өзүнүн тилеги жакшы эле болчу. Майор болом деген ойлонгон ойлору бар эле, майор болуп кетем. Ошондо жүрүм эмне болуп кысылды? Сынгандан кысылган. Эмне болуп сынган? Жыгылды эле. Жыгылган айтпайт да, бул баланы эме такыр айтпай отурушка чейин айткан жок. Айтпайтат. Бул ошо тиги жайында неме кылган. Курт жайганда тиги немегечи. Тетигиндей неме шутка чыгып, бешиң алдыр шут бар болчу. Же ошондон жыгылганын мен эле өзүм бир немем ушундай да. Жайында буга сүт ичирем деп жайлоо барабыз да. Ошондо бир куртка бир чыккан, ошо август айларында. Курт тиги кызыма моундай боорукер адамда болсо, кайрылып, кичине кайрылып койсоңуздар, кызым ооруп, төшөктө жатат. Акча тыйын, дары-дармектер керек экен, дамдуу тамак ичиш керек экен. Ушуларга каражатым жетпей, сиздерге кайрылып атам. Жакшы. Эмне ооруларың ооруп атат? Боор ооруп атат, аркасын опрессия кылдырып келдим. Бөөрү ооруйт, өтү жок. Ушундай оорулар менен ооруп, 5-чи опрессиясы болуп келдик. Ак-Муз айылы, Ат-Башы району болуп, Ак-Муз айылы болот. Ак-Муз айылы 6-чы класста окуйт. 6-чы класста окуп атат. Мындай немелери, кичинекейлери, ондойсунан сатат. Ондой 250 сатат. Мындай немесин арзандан берсин.
Эң кымбат деген канча сом дейсиң? 250. Эң арзаны? 15. Эмне башмак бар? Жастыкчалар. Көрсөт койсоң көрсөт айтат. Жастыкчалар деп түймөлөр. Түймөлөр барбы bu жакта? Алам деген кишилер болсо алып кетет түймө. Башкасы бар. Ошолор да ошентип. Ал бүгүн канча күндө бүттүк мальчика мисалы? 1 жума. Чакчылап айтпасаң 1 жумада тийиптү. Муну болсо 1 күндүн ичинде бүтөм. Кечке ошону тийсем 1 күндүн ичинде бүтөм да. Муну да айтайын да. Бул топу болсо бул 2 күндүн ичинде бүтөм. Атым Алым Чумагасы Боогачы орто мектебинин соц педагогу болуп иштейм. Ошо Кыял тууралуу ошо окуулар кандай болот ошол тууралуу? Черикбаевага Кыял полициядан чыгып келгенден бери мектеп жамааты менен бирдикте өзүнө келип үйдөн окутууну уюштуруп атабыз. Бүгүнкү күндө өзү колу жасалбагандыктан окуу программасына ылайык 18 сабактарды тарых, адабият, литература, география деген сабактарын бердирип атабыз. Үйүнө окуучусун атайын шарт түзүп бердик. Партасын, столун алып келип бердик. Мугалимдер болсо өзү кайсы предметтерди кааласа ошол мугалимдер ошол күнү келип сабак өтүп атышат. Анан бүгүнкү күндө кабыл алуу өзүңүздөргө жакшы. Мектеп тарабынан колунан келген жардамдарды берип атабыз. Классташтар да келип жолугуп атат. Класс жетекчиси өзүм күн сайын келип, жобосу 2 күндө бирден келип контроль жасап атабыз. Анан буюрса кол жазмасы кол жазганга шарт түзүп калганда болсо, ал жазуу иштери боюнча математикадан башка сабактарда өткөрүүгө аракет жасайбыз. Анан классы боюнча да. Эми класс боюнча мына үйүнөн индивидуально окутуп атабыз. Эгерде буюрса окуулар өзү мурун отлично болуп окуп жүргөн кыз, ден соолугу жакшы болуп кеткенде болсо, күзүндө атайын комиссия түзүп, экзамендерибиз баягы сабактардан тиешелүү тесттерди алып, өзүнүн классы менен окутканга аракет кылабыз.